саламатсыңарбы балдар? Адаттагыдай эле биз биология предмети боюнча лабораториялык практикалык сабагыбызды баштайбыз. Биз бүгүн ошол генетика илими жана генетикалык маселелер тууралуу билип кетмекчибиз. Биз буга чейин эсиңерде болсо балдар, буга чейинки сабактан биз Менделдин генетика илиминдеги салымы жана анын биринчи, экинчи законун билгенбиз. Ал эми бүгүнкү сабакта ушул Менделдин дагы бир генетикадагы салымын билип кетмекчибиз. Башкача айтканда, бүгүнкү сабакта биз Менделдин дигбриттик аргындаштыруусун билип кетмекчибиз. Анда сабагыбызды баштайлы. Биз өткөндө балдар тукум куучулук организмдин тукум куучулук программасын билип кеткенбиз. Ошону дагы бир жолу эсибизге түшүрүп кетеличи. Жандуунун бирден бир белгиси балдар бул тукум куучулук. Бул организмдин өз белгилерин жана өнүгүү өзгөчөлүктөрүн сактап жана муундан муунга, башкача айтканда тукумга берүү жөндөмдүүлүгү десек болот. Мына ушул касиеттин болушу менен ар бир түрдүн организми белгилүү тукум куучулук маалыматты сактап, аныктап келет бүгүнкү күнгө чейин. Тукум куучулук белгилердин берилиши бул биз билгендей эле көбөйүүнүн натыйжасында ишке ашат. Ал эми организмдин тукум куучулук программасы биз баарыбыз жакшы билебиз, тукум куучулук маалымат клетканын ядросунда, ошо тукум куучулук маалыматты алып жүрүүчү катары хромосомада жайгашат. Хромосомада ДНК болгондуктан ДНКнын бир участогу ген болуп саналат. Ошентип бизде тукум куучулук программа ишке ашат. Жана биологдун натыйжасында организм куралып, өнүгүп, өсүп турат. Андан сырткары бүгүнкү сабакта ген деген түшүнүктү билип кетеличи балдар. Ген бул тукум куучулук фактору, тукум куучулуктун бирдиги ген болуп саналат. Ар кандай ал кандайдыр бир эң жөнөкөй белгинин калыптанышында башкы милдетти аткарып, татаал түзүлүштөгү организмдерде хромосомалардын курамына кирет. Жыныстык көбөйдө туубаса белгилердин кийинки бир нече муундарга өзгөрбөй берилишин тукум куучулуктун мыйзам ченемин 1865 жылы ушул чех окумуштуусу Грегор Мендель ачкан. Жана 1909 жылы даниялык илимпоз Йоганнесов аны ген деп атаган экен. 1953 жылы Крик жана Отсон жана Крик деген окумуштуулар ошо ДНКнын түзүлүшүн жана анын касиеттерин изилдеп, ДНКнын моделин аныктап, ошо ДНКнын бир кайсы участогу ген экендигин аныктап кеткен. Ошентип биз балдар бүгүнкү сабакта ушуларды колдонуп азыр маселештейбиз. Организмдердин тукум куучулук белгилери генотип жана фенотип деген негизги терминдерди билип кеткенбиз балдар буга чейин. Генотип бул организмдердин гендеринин жийиндиси боло турган болсо, ал эми фенотип бул организмдердин жекече өртүсүндө көрүнгөн ички жана тышкы белгилеринин жийиндиси болуп саналат. Аргындаштыруусун билип кеткенбиз. Башкача айтканда, Мендель буга чейин жалгыз белгисине карап аргындаштыруу жүргүзүп көргөн. Жана ошол аргындаштыруунун натыйжасында Мендель биринчи, экинчи законду ачып кеткен. Биринчи законун эстей турган болсок, балдар, ал сары бурчак менен жашыл бурчакты аргындаштырганда, биринчи муунда жалаң сары бурчак алынгандыктан биринчи закону биринчи муундун бирдейлиги деп аталат. Ал эми ошол биринчи муунда алынган бурчактарды дагы эле ошондой алынган бурчакка аргындаштырат дагы Мендель экинчи законду ачат. Башкача айтканда, ошол биринчи муунда алынган гибридтерди аргындаштыруунун натыйжасында экинчи закону ажыроо закону деп аталат.
Ал жерде белгилердин ажыроосу жүргөн. Башкача айтканда, сары бурчак менен жашыл бурчакты аргындаштырганда генотип катышы 1-2-1 барабар болуп калган, ал эми сырткы фенотиптик катышы 3-1 барабар болгон. Башкача айтканда 3 сары бурчак, 1 жашыл бурчак алынган. Андан ары бул окумушту бүгүнкү сабакта билип кеткендей дигибриттик аргындаштыруу ыкмасын жүргүзгөн. Ал кандайча экенин азыр мен силерге доскадан көрсөтүп бермекчимин. Грегор Мендель кандай тажрыйба жүргүзүп көргөн, азыр мен силерге түшүндүрүп берейин балдар. Ал үчүн генетикадагы негизги символдорду дагы эстейли. Бул parents деген сөз, P деген сөз бул ата-эне дегенди түшүндүрөт. Мендель 3-үнчү законун ачып атканда төмөндөгүдөй тажрыйба жүргүзүп көргөн. Ал 2 белгиге караган. Дигибриттик аргындаштыруу деген сөз бул 2 белгисине карап аргындаштырган. Сары жылмакай бурчак менен, бул сары жылмакай бурчак менен, X деген бул аргындаштыруу деген сөз. Жашыл бодуракай бурчакты аргындаштырат. F1'de баягы эле сары жылмакай бурчак чоң тамга менен белгиленет балдар. Доминанттуу белги болгондуктан F1'de биринчи муунда жалаң сары жылмакай бурчак алынган. Башкача айтканда, бардыгы чоң А, кичинекей А, чоң Б, кичинекей Б, чоң А, кичинекей А, чоң Б, кичинекей Б деген белги пайда болот. Башкача айтканда, биринчи муунда жалаң сары жылмакай бурчак алынат. Себеби бул жерде сары жылмакай бурчактын белгиси доминанттуу белги болуп атат. F2'de балдар, F2'de бул өзгөрөт экен. Башкача айтканда, кийин дагы бул окумушта эмне алат? Сары алынган, биринчи муунда алынган бурчактарды дагы эле ошондой алынган бурчактарга аргындаштыруу жүргүзөт. F2'de кандай процесс жүрөт, балдар, ошого токтолом. Мынакей чоң А, чоң Б, кичинекей Б, кичинекей Б'ны дагы эле ошондой алынган бурчакка аргындаштыруу жүргүзүп көрөт. Эми F2'деги токтолуп кетели. Бул жерде белгилер дайыма бул жерде татаал процесс жүргөндүктөн балдар, бул Пенниттин таблицасына салып көрөт дагы бул окумушту. Пенниттин таблицасына салганда төмөндөгүдөй таблицаны сызып көрөлү. F2'де белгилер таптакыр ажырап кетет. Ошон үчүн төмөндөгүдөй таблицага салабыз. Мынакей Пенниттин торчосу деп коелу, Пенниттин таблицасы деп коелу. Бул жерге белгилерин жазалы. Аргындаштырууга жүргүзгөндө мынакей чоң А, чоң Б, чоң А, кичинекей Б, кичинекей А, чоң Б, кичинекей А, кичинекей Б пайда. Ушуну эле биз Пенниттин торчосуна эле салабыз. Чоң А, чоң Б, чоң А, кичинекей Б, кичинекей А, чоң Б, кичинекей А, чоң Б, кичинекей А, кичинекей Б. Кичинекей А, кичинекей Б. Дагы эле ушундай аргындаштыра жүргүзө турган болсок, муну буга жүргүзөт. Дагы эле ушундай белги пайда болмок. Ошон үчүн аны дагы бул тилкеге жазабыз. Чоң А, кичинекей Б, кичинекей А, чоң Б, кичинекей А, кичинекей Б. Мынакей Пенниттин таблицасына биз түшүрүп алдык ушул нерсени. Эми биз буларды кайчылаштыруу жүргүзүп көрөлү. Ал үчүн бири-бирине кайчылаштыруу жүргүзөт. Чоң Аны чоң Ага, чоң Бны чоң Бга. Мынакей чоң А, чоң Б, чоң Б белги пайда болуп атат. Бул жерде чоң А, чоң Б, кичинекей Б. Чоң А, кичинекей А, чоң Б, чоң Б белгиси пайда болуп атат. Бул жерде чоң А, кичинекей А, чоң Б,
кичинекей б деген белги пайда болуп атат. Чоң аны кийинкисин аргындаштыруу ушундай жүргүзүлөт. Чоң а, чоң б, кичинекей б. Байкасаңар болот, бул жерде кичинекей б чоң б болуп атат. Чоң б доминанттуу белги болгондуктан кичинекей бнын үстүнөн үстөмдүк кылат. Чоң а, чоң кичинекей б. Белгилердин ажырап бараткандыгын байкасаңар болот бул жерде балдар. Чоң а, кичинекей а, чоң б, кичинекей б. Андан кийин чоң а, кичинекей б, кичинекей б деген белги пайда болуп атат. Андан кийинки дагы ушундай жазабыз. Кичинекей а чоң а болбойт, чоң а кичинекей а, чоң б деген белги пайда болуп атат. Андан кийин чоң а кичинекей а, чоң б кичинекей б. Андан кийинкиси кичинекей а, чоң б деген белги пайда болуп атат. Андан кийин кичинекей а дагы эле кичинекей а, бул жерде чоң б кичинекей б деген белги пайда болот. Андан кийинкисине чоң а кичинекей а, чоң б кичинекей б. Андан кийин чоң а кичинекей б кичинекей б деген белги пайда болот. Андан кийин муну буга аргындаштыруу жүргүзүлөт. Чоң кичинекей а, чоң б кичинекей б. Андан кийинки белгини карайлы балдар. Кичинекей а, кичинекей б, кичинекей б деген белги пайда болду. Мына ошентип биз пенеттин торчосуна аргындаштыруу жүргүзүп алдык, башка кайчылаштыруу жүргүзүп алдык. Эми белгисин коюп көрөлү. Генотип белгиси ушундай болот экен, эми фенотиптик белгиси кандай болот экен? Бизде чоң а, чоң б, бизде сары жылмакай бурчак. С, Ж деп белгилеп коелу, сары жылмакай бурчак алынган экен. Экинчиде дагы сары жылмакай бурчак экен. Үчүнчүдө дагы сары жылмакай бурчак. Себеби биринчи тамгасы бизде доминанттуу белги болуп атат. Биринчи белгиси. Андан кийин дагы эле сары жылмакай бурчак алынып атат бул жерде. Бул жерде дагы чоң а, чоң б болуп атат. Бул жерде сары жылмакай бурчак алынып атат. Бул жерде сары чоң тамга, бирок кичинекей б болуп атат. Бизде кичинекей б боодуракай. Мынакей с, б деп коелу. Сары боодуракай бурчак алыныптыр. Андан кийинкисинде сары эле жылмакай бурчак кетип атат. Андан кийин дагы чоң а бизде сары бурчак, ал эми кичинекей б бул боодуракай белги пайда болуп атат. Мынакей сары боодуракай бурчак пайда болуп атат. Андан кийинки сары жылмакай бурчак экен бул дагы. Андан кийин дагы сары жылмакай бурчак болуп атат. Бизде кичинекей а, чоң б деп атат. Бизде кичинекей а жашыл, чоң б жылмакай. Андан кийинкисинде жашыл жылмакай бурчак алынып атат. Андан кийин дагы кичинекей а, чоң б болуп атат. Бул дагы кичинекей а бизде жашыл, ал эми чоң б бизде жылмакай бурчак алынып атат. Андан кийинкисинде чоң а, чоң б бул сары жылмакай бурчак боло турган болсо, кичинекей а, чоң а, кичинекей б болуп атат. Бизде чоң а сары бурчак, ал эми кичинекей б болсо боодуракай деген түшүндүрүп атат. Сары боодуракай бурчак алынып атат. Андан кийин чоң кичинекей а чоң б болуп атат. Кичинекей а бизде деген жашыл, чоң б жылмакай. Жашыл жылмакай бурчак пайда болгон. Андан кийин кичинекей б бизде жашыл боодуракай бурчак пайда болуп атат. Эми белгисин жазып көрөлү, балдар. Мынакей сары жылмакай бурчакта бизден канча сары жылмакай бурчак алынып болот экен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 бурчак. 9 сары жылмакай бурчак алынып атат. Андан кийин сары боодуракай бурчак жазып көрөлү. Сары боодуракайдан 1, 2, 3 сары боодуракай бурчак алынып атат. Эми жашыл жылмакай бурчактар пайда болгон. Жашыл жылмакай бурчактардан 1, 2, 3 жашыл жылмакай бурчактан 3 алынган. Ал эми жашыл боодуракай бурчактан 1 алынган. Ошентип генотип катышы 9, 3, 3 бирге барабар болгон.
Ошо менен Мендель 3 законду ачып кеткен, гендердин көз карандысыз комбинацияланып берилиши деген 3 закону болуп эсептелет. Себеби бул жерде гендер көз карандысыз комбинацияланган. Ошонун натыйжасында Мендель 3 законун ачып кеткен. Ошентип балдар, бүгүнкү сабактан биз генетика илиминдеги Мендельдин 3 законун карап кеттик. Башкача айтканда, Мендельдин 3 законун дегбириттик аргындаштыруусун билип кеттик. Ушуну менен балдар, биздин биологияга бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Келерки сабактан дагы жолугушканча аман туруңуздар.